Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, эгер бейишти үмүт кылсаң, иза кунта туридил жанна фалзамис салах, намазыңа бекем бол. Иза кунта туридил гина, эгер байлыкты үмүт кылсаң, фалзамил истигфар, дайым истигфар айт. Астагфирулла, астагфирулла, Алладан кечирим сурап, бардык эшиктер ачылат. Иза кунта туридил махабба, эгер адамдардын сый урматын, сүйүүсүн кааласаң, фалзамил ибтисама, дайым пайгамбардын хадисине амал кылып, табассумука ливажхи ахика садака, бир мусулманга жылмайганың садака дейт. Жылмайып жүр, салам айт, ассаламу алейкум. Жылмайып бир мусулмандарга, дайым кабагың кар жаагандай болбосун. Иза кунта турид ас-саада, эгер бактылуулукту кааласаң, фалзамил Куран, Куран менен бекем бол, Куран менен достошкун, Куран окугун, Куранга амал кылгын. Бирок тилекке каршы бүгүн Куран окубай койдук, урматтуу мусулман бир тууган. Куранда тааныш тамгабыз да болбой калды. Рамазан айы Куран айы, келгиле. Куран окуйлу, хатым Куран кылалы. 5 бак намаздан кийин, ар намаздан кийин 4-5тен 5 беттен. Эгер 4 парактан окусаң, бир айда бир хатым курасың.